бізге эч нерсе алып бербей ошо катынабасат баарын байкем ой келин кайда баягы лели өзүңүз бойдок экенсиз кайдан билесиз алардын чырларын мен эч качан байдын баласына күйөөгө чыкмак эмесмин акчаны көздөй анда эмнени көздөйсүз айткан эмесмин айтэмесай назими ой келін кайда баягы лели ой билбейм э кирбейт го чайында алып келбейт келиниңиз чаң баары жок тазалаган эмес чакыр тазалаган эмес ооба байкеңе айт чакырып айтып эртең башка жаңысын алып келсиз уруштуруп салалы э шнта үйдүн баары жыйналып носкиңди жууп бербейт аппак келиниңиз баягы сенин классташың бар эмес беле ошону албай сонун кыз э нормальный кыз жакшы кыз жакшы болот э ал дагы эмне кылабыз сөрүүп жүрөт кентип байкең таанаган байкемдин акчасынын баарын б бизге эч нерсе алып бербей ошо катын абасан баарын байкем болбойт болбойт бул кызды түйү кетиребиз түйү тартып баштаптыр апа тартып бұл жақта камера болған камера бар болчу даындай келин жақсы келин жақсы ооба жақсы эле урматтуу салатова тв каналынын көрүүчүлөрү бүгүн бизде конокто жаш чыгып келе жаткан тикток блогер интернет жылдызы айдана саламатсызбы саламатсыздарбы кандайсыз сонун чоң рахмат тамагыма кийимиме ошондо деле постоянно ачканмын постоянно кийим жок жүрдүм биздин убакта пахтаны терип тамекини тизип күйөөң бир тоголото тепсе чуркап барып туруп кетчү элек күйөөмө чыккандан бери бактылуумун алып келип берчи пожалуйста дебейм мен өзүм эле табам күйөөм менен теңме тең алгач өзүңүз жөнүндө эле айтып берсеңиз Өзім жөнүндө мен 97 жетинчи жылкы болом жалал абад облустунда төрөлгөм ала бука районунда анан жақта оқып окуп бішкек шаарында окууну бүткөм өзім кесібім бойынша переводчица котормочумун бірінші тили англис тили экинчи тили немецкий жакшы ә, блогерликтен тышкары эмне менен алектенесиз вот ошол сиздер чакырып атасыздар мен жумушта отурам биринчи жумушту іште андан тышкары дағы екінші жұмысым бар анан бош кездерде тартылган бул тик токоо эки жумуштан сырткары дагы келип алып блог тартат экенсиз да эмне жумуш биринчи жумушубуз бизде директордон кечээ уруксат сурагам да келип каякка барасың дейт анан айттым документ жазаған деп анан айтса болобу болбойбу бизде договор бар машина сатып иштейбиз экинчи жумушумда ал мындай убактылуу эле жумуш мартта бүтмөк сиз чакырганда ғой мартта ғой деп ана сіз батыраак келиңиз дегенге анан азыр ошондой шашылыш болып қалды да кийинчерээк эки жумуш болуп калат жакшы <Ellen> Өші, сіздің блокторуңуздун арасынан көрүп калдык чардесса болуп дагы иштейт ошол жөнүндө айтып берсеңиз же мурда иштечүңүз беле сіз азыр өз келгенде сурап атасыз чардесса болгондо бул аэропортто иштедик биз аэропортта депа болғанда өзүнчө регистрация деп коет Mm -hmm. келгенде күтүп алганда анан кетиргенде же болбосо трансфер деп коет бияктан келип башка өлкөгө чыккан ошол жумушту жасачубуз да аэропорттун ичиндеги баардык жумушту бирок ага көтөрүлгөндө иштеген эмесминд mm -hmm. ә, жакшы анан блог тартканда эмнеден баштадыңыз эле ә, блог тартканда эки ә, миң он тогуз жыйырманчы жылы ковидтен кийин бирөөнүн блогун көрүп калгам да карап mm -hmm. ә, бирөөнүн тартканынчы тааныш киши <saldği> историясы бул кызык муну кеңири айтпай эле коеюн анан ә, ә, сонун экен деп мен тарткам анан туугандар баары жазды эмне кыласың сен университетті бүтсөң жогорку білім болсо анан ә, тип ток тартып эмне кыласың деп аябай жаман көрүштү токтотуп салдым анан кайра ошол катар өлкөсүнө барганда қайра тартып мен мейли эмне десе ошодой берсин деп э уже эмнеден улам таасирлендиңиз тикток тартканга катарда жүргөндө жумуштан келебиз үйдө бош олтуруп калабыз курска бара албайсың өзүңдүн өлкөңдө болсоң энергияң көп болот катарда жашаган дубайда жашагандар байкаса керек энергияң бат эле түгөнүп калат да үйдө эле болуп каласың көчөгө чыксаң ысык погодасы анан давай анда тик тартайын деп ада болуп калган күнүгө тикток тартасың бирдемелерди ойлоп келесиң эки эле жумуш болуп калат тикток тартам же аэропортко жумушка барасың ошол менен алектенчүмүн да канча болду тик токто тартканыңызга тик токту ошол катарда тарттым стабильно андан кийинкиси ноябрдын он бешинен баштап тарттым эки ай үч ай болуп калды окшойт жаңы переходи на о комбо тарифтик топтому көптөгөн комбо опциялар өзүңөр тандап акысыз кошуп алгыла өз тарифиңди куруп ал өз комбоңду оңой эле чогултуп ал жакшы көрүүлөрдү топтоп атасыз анан кийин айтсаңыз баягы кайнене келин деген ролдорду көбүрөөк жаратасыз да анан кийин өзүңүз бойдок экенсиз кайдан билесиз алардын чырларын көпсуо ошону ошону аябай көп сурай елдум тик да баары жазат инстаграмга кирип жазғандар бар негизи күйөөм да жок кайнэнем да жок и мен үйдө Бизде эч кандай gelin келин сыякты, үйдөгү чыр сыякты, ушак айту, андай бизде жок да пока. Жеңиңиз барбы? А ошо түпкү таамыр ошол жака кетет. Мен энемдин колунда 2 жыл чоңойгонмун. Анан атам 11 туган, апам 11 туган келин ошол аа маселе боюнча бир аз маалымат ошо жактан алган. Ошол жактан келген проектти. Анан андан тышкары быйыл гольф клубта иштеп калган. Анан кино тартып калышты. Кишилер

мм жакшы анан эки жумушта иштесеңиз тикток тартсаңыз үйгө кечинде келип мындай чарчабайсызбы бизди мисалы иштен келип чарчап калам да менчи тик ток эмес история тартып мен үйгө келдим дегенге жарабай калабыз анан каяктан мынча энергия энергия ошо күйөөм жок балам жок үйге келгенде жөн отургандан көрө деп анан көчөдө де мен көріп қалғандар болот анан көріп таң калышат сен деген простая турбайсыңбы жөнөкөй эле киши экенсиң деп жолда сүйлөй берем өзүм өзім өзүм өзім менен өзүм сүйлөшкөндө элдер тааный бар анан идея ошо жолдан эле кел атып тамактанып атып көргөндөр байкайт көчөдө башкача странна деп жолдо репетиция кылам келинди кайненени жолдо келеатып маршрутта келеатып анан сразу үйгө келгенде баштап тартып кетесиң көчөдө кадимкидей эле өзүңүз менен сүйлөшө береэкесиз сүйлөшө берем ооба себеби бизде переводчикаларды өздөрү үйрөткөн англис тилин бат үйрөнүү үчүн өзүң керек же англис тилинде сүйлөй беришиң керек да анан азыр болсо ошо тик токко байланыштуу келин болуп өзүм менен сүйлөп болуп балким ошондон улам дагы э мындай элдердин көзүнчө башкача адам көрүнгөндөн уялбай деле уялбай руслан акындын ошол видеосун көрүп калдым да айтып атат адам көчөгө чыкканда дагы кинодо кандай ролду жаратса ошону элдин көзүнчө жолдо басып баратып ошону үйрөнүп мындай элге коркпош керек деп а ошо видеолорду көрүп ошондон улам да н ошентип калдым коркпой эле тартып кетеберем элатса дагычы жакшы блогерликтен пайда көрүп баштадыңызбы блогерлик такыр пайда көрө элекмин деп ко азырынча көрө элексиз бул мага өзүмө аябай жагат өзүмдүн дүйнөмдө өзүм менен өзүм аябай жагат башкы каржы финансы жак келген бұл өзүмдүн бірінші жумушум болгон жарнама аламын деген ойлар бар жарнама бар ошол мартта а жақсы жарнама цумдан ошол март айында башталат екінші үшінші жумушум бүтөт дагы ошол қосылады да а жақсы жакшы ан боч анан баягы сиздин көрүүчүлөр күйөрмандарыңыз сен театрга барсаң өтүп кетесиң актеракриса актер актрис, е актриса болсоң ооба сонун актриса болосуң деген ой пикирлерин калтырат экен жеке өзүңүздө ошондой кыялдар барбы экранда жылдызым жатса деген бул суроого тиешеси жок да могул tik tok боюнча блогер деп атат мен ага каршымын негизи блогерликти алып барганда элге көбүрөөк туура маалымат жеткирип же болбосо пайдалуу маалымат жеткирип бул жакта элге жаккан үчүн эле тартып атам өзүмө жаккан үчүн анан негизги оюм актриса болсом сонун болмок деп ичимден ойлоном да бирок менде ага көбүрөөк жанагы керек стаж керек деп коеб андай ойногон күй керек мен эки ай эле болуп атса анан бирок мечтамсону болмок да кыялданам сонун болмок депчи сіз айтып атпайсызбы контент болғаннан кейін елге пайдасы тиседі деп сіз деп одай сиздин ойлойсузбу контенттериңиз кандайдыр бир пайдасы барбы балким учугун улай ақырын, чымчып кетесиз бир темаларды өзүңүздүн блогторуңузда келиндер ошо жазып калат мындайды ойнап бер деп азыркы акыркы видеолордун көпчүлүгү элдер суранган боюнча тартылып атат да келин ойноп анан келиндери составына коюп манек коюп э башында мен жөн эле ойногом андан кийинчерээк ошол элдер кандай кааласа ошондой ойноп берейин деп аракет кылып атам бирок менин видеолорумда катар учурда катарда жашаганда атайын максатым болчу элге ошол катар өлкөсүн башка өлкөлөрдүн жашоо шартын көрсөтөйүн деп элдер аны көрбөйт бирок аз көрө а биздикие дагы оңолсо деген с элге ток анан instagram елге маалымат жеткирүү америкада эмне болуп атат японияда элдер кандай жашап атат қандай өнүксөк болот деп анан жөн гана просто жөнөкөй нерсени эле жөн эле тарта берген дагы мен жашыма да туура келбейт азыркы учурга дагы убакытты алып анан аны жөн эле тартууга туура эмес деп ойлойм а негизи эми башкы максаты бар чыгар э блог тартып баштоооңуздан же жөн эле башк макса илинчерээк ал билинет башкы максаты азыр айтпайсызбы мен аны эки миң он тогузунчу жаңы баштаган кезде жөн эле тарткам чын эле максаты жок болчу кийинчерээк катарга барганда уже бир максат менен тарта баштадым балким белгилүү болоюн деп же болбосо жагын финансы жагынан ойлонуштуруп тик ток тартканымдын себеби виза берүү оңоюраак дедим депа угуп калгам э чет өлкөгө виза берүү же ютуб каналың болсо же журналист болсоң сиздер сыяктуу болсо батыраак кетет деп чет жака кетем деген ой максаттарыңыз бар экен да э кыргызстанда жашайм бирок саякат кылып жашаган жашоо деген планым бар бир эле жерде олтуруу анан башка өлкөлөрдү көрүү анан кожу кыргызтанде ооба жакшы анан айтсаңыз сиз кайсыл мамлекеттерде болгонсуз мен башынан айтып өтөйүн эүй жазып келген деп биринчи ошо айылда жашаганбыз да биринчи ошол жактан башталат өзбекстан менен чек ара бул мен айтып аткан айыл андан кийин энемдин колунда эки жыл өстүм чаткалда эки жыл жашадык жайлоодо мал карап анан эки жыл интернатта окугам ата энем бар бирок интернатта окугам анан эки жылда экинчи курсунда азербайжанга бардым окуу боюнча эxчеe программа бар атайын барып окуп гесс хаус деп коет бөлөк ата эне менен жашап келесиң андан кийин германияга бардым mm -hmm. германияда ошо бар эле бар барып келип атат травал парижге барып анан германиянын өзүнө амстердамга барып акыркы жолу ошо катарда болдум фифа mm -hmm. учурунда футбол учурунда ошол жактаоу кандай сонун э айтсаңыз ал жактардын мындай кыргызстан эмне үйрөнүп эмнени кайталаса болот эми башка жагын айтпай эле коеюн мындай жеке элин элдин колунан эмне келет бизде мен ошо германияга барып келесиң кыргызстанга келесиңбая өзгөрүүнү сразу байкалат эмне өзгөрүп атат бизде кандай болуп атат ал жакта мен эки миң он тогузунчу он сегизинчи жылдары көргөм бизге азыр келип атат анан акыркы жолу катарда аябай сылык баары тынч баары эле билет көпчүлүк айтат ошол маселе бизде дагы деле көйгөй да Біз күші, бізде аябай орой болуп кетиптир анан акчага мен мисалы үчүн квартира алам десем ә, да ә, көтер бір ә, алдап кеткен көп дагы бир маселе боюнча алдаган аябай көп экен бизде азыркы учурда ошол көбүрөөк деңгээлге көтөрүлүп кетиптир да бири бирин алдоо ж жөн эле акча алып алсам бат пайызсам акча кандай өлкөбүздүн тагдырын кандай чечет элибизди алдап алган акча бирок сылык болуу алдабай чынчыл болу жылмайып жүрүү көрөк жакшы болмок баягы алдап койгон нерсе баардык эле жакта бар дейт го мен эми европага барган эмесмин бирок снг ичинде деле мындай кайсыл жакка барбаса таксисттер алдайт бир батир бергендер алдап кеткендер окуялар көп эле болот да анан ойлоп калдым да баардыгы эле жакта болот окшойт деп досторубуз айтып калат мисалы европада да бизди алдап коет депчи ооба сиз андай байкаган жоксузбу европада бизди алдаган эмес ал учурда эми көп болуп кетти да а катарда алдаган учур жок мыйзам иштейт биздин өлкөдө мыйзам эми гана иштеп баштап атат ал жакта баардыгы бир мыйзамга баш ийет байсыңбы кедейсиңби ким болбогун бири бирин сыйлайт бизде сый урмат дагы төмөн болуп кетти үнүбүздү кыйкырып сүйлөгөн маршрутта дагы может быть бул пробкада жүргөн же жашоо шартыбыздан улам болушу мүмкүн бирок башка өлкөлөрдө жакшы эле бир жыл жашап көрүп атпайбызбы катарда дагы жакшы эле анда да бир жаман минус жактары бар бирок бизде ошол жакты кошсо жакшы болмок деп ойлойм да өлкөлөрдү кыдырып атыпсыз окупсуз билим алыпсыз анан кийин эми айтсаңыз жеке жашооңузга жетишесизби жеке жашооңуз жеке жашоого жетишпейм убакыт жок үйдө мен эң улуусумун менден кийин эки уул эки кыз бар бир жыл мурда ата энеме айттым ушул балдарыңарды эми өзүңөр карагыла ошо ролду ойноп атам го чоң эне болуп келин болуп ошондой эле да жашоодо иногда мен өзүм энелерим ошондой мамиле жасап калам анан азыр өзүм жеке жашоомду баштайын дегениме бир жыл болду бирок жок да результат жок убакыт <қу> болбой <қу> атат демек өзүңүз аракет кыла баштадыңыз аракет кыла баштадым ооба эми убакыт келди өкүнбөйм эч нерсеге азыр убакыт келди деп ойлойм кеч эмес эми аракет кылып баштадым жакшы <қуаштан> <қуаш, сиздин талаптарыңызга жооп берген <қуаштан> мырза <пу> кандай болуш керек мага окшош болуш керек сиз кандайсыз эми талап койбойм мен талап койгонду туура деп эсептейм сынаган сынап анан күйөөгө чыккыла деп қыздар айтып калат бала башын эле билинет го мендей эле болсун дей өзүм чөйрөмдө мышлениясы ой жүгүрткөнү меникиндей болсо жакшы болмок дейм анан калганын айта албайм мындай же деген сонун анан кыздар азыркы деген капчыгына карап атпайбы даже психологтар айтып чыгыатты ал туура нәрсе келечегин ойлоп атат кыз деген туура кылып атат деп сиз кандай мен ешқашан байдың баласына күйөөгө чыкмак эмесмин эмнеге бұл жерде мен ой жүгүртүүм бөлөк та мен сүйлөшүп көрөсүңго мисалы үчүн байдын кыздары менен сүйлөшүп көрөсүң мен жұмыс істеп калганда алар жаман дейсің бірақ ой жүгүртүүбүз бөлөк та мага күнүгө иштеген күнүгө бирдемеге аракет кылган адам ачкараак жүрсө бирдемени максат коет күнүгө бирдемеге аракет кылат а ток жүргөн акчада жүргөн адам ошол менен эле жашай берет да алардын максаты ойлору кичинекей болот деп ойлойм мага лично а мага андай мага байлар акча үчүн мага маанилүү эмес акчасы жумушта да ошол максатта иштейм жашоодо максатыбыз ошондой себеби атам ошондой киши демек сиз ә, жашоодо эме ақшаны көздөбөй анда эмнени көздөйсүз жашап қалуны көздөйм жашап калуу мисалы үчүн университетте да ошол максатта мен азербайжанға барғанда дагы акча үчүн барган эмесмин окууга барганмын германияга акча үчүн барганмын бирок башкы максат ошо немецкий тил боюнча өзүмдүн профессиям боюнча бир аз өнүгүүнү каалагам азыркы учурда дагы бизде үйүбүздө беш бир тууганбыз баарыбызда акча деген кызыгуу жок акча бул максат болушу мүмкүн эмес башкы максат башка бирок акча бул алып келбейт деп ойлойм да мисалы үчүн үйдү машинаны максат кылышыбыз мүмкүн бирок мондай миллион акчам болсун деген бирок ошол бир чоң нерселерди максат коебуз түшүнүп атасызбы чоң чоң үй через акча өтөт бирок башкы максат акча миллионер болуш үйдө жатып калыш анан бай болсом деген ой жок жардам бере албасам акчам бирөөгө жардам бере албаса дүйнөнү өзгөртө албасаа анда эмне керегба эмне кереги бар ооба сонун сонун анан азыр айтып берип атканыңызга караганда мен ойлоп койдум ата энеңиз аябай тартип берген бир үй бүлөдөн чыккан окшойсуз балалыгыңыз жөнүндө айтып бериңизчи балалығыста көп талаа иштечүбүз акчага иштечүбүз кайсыо болосуз ошо жалал абад жактан да чек ошо көп көйгөй чыгып атты эле азыр жок болуп калды ошол көйгөйлөр аксы тарап дейби э уккан болсоңуздар керек ошол жакта өзбекстан кыргызстан азыр жакшы ошо жакта төрөлгөм ошол жакта өскөм мал карап өстүк бизде пахта өсөт болчу тамек өсөт болчу элдин баары эле ошентип жашайт менимче баарыбыз эле эмгек кылып талаада мал карай эле ошол элде сыяктуу эле өскөнбүз анан эмнесин айтайын <сху> атам атамды жакшы көрөм атам колдойт атамдын мүнөзү ошого окшош азыркы жашоомдогу баардык нерсе ошол атамдан алынса керек юмор тартам мен юмор аябай жагат ошол боюнча деле кичинекеймин апаңызда күлдүрүп койгон атамыз атам ошондой киши атам аябай жөнөкөй киши акчага унтулбаган бир да жолу уккан эмесмин эл моундай кийинип атат мен да ошондой жашагым келет деген же бирөөгө атаандашуу азыр да жок болгон да эмес бизде дагы ошондой да талант да кылбайт бизге акча таап келгиле анан бай болгула анан айтып калсаң деле айдана ошол акчаны эмне кыласың деп берет азыр сизге суроолорду берем анан сиз ооба жок деп жооп бересиз ошону менен эфирибизди жыйынтыктайбыз өзүңүздү үлгүлүү кызмын деп эсептейсизби ооба акча көп коротосузбу Жоқ. көп ба орточо жок белгилүү болуу кыялдарыңыз барбы жок өзүңүздү сулуумун деп эсептейсизби жок көп уктайсызбы жок Жоқ. баары жок уурдап көрдүңүз беле ооба калп айтасызбы жок көп Жоқ. айтасызбы жок жалкоосузбу жок suyip kurduğuuz böyle ova oh. uh, job su suy buldu öyle. çok su çok şey yok ay kanvesmi ne oldu mu ай жооп бербейт да бренддерге кызыгасызбы ооба сонун экен мен даг бир аз таасирленип калдым сизден ушуну менен убактыбыз дагы соңуна келип калды окшойт эфирибизди берсек сізге келтіргеніңізге бергениңизге чоң рахмат дагы дагы келе бериңиз анан сизге бир азыр эркин микрофон берип койсок кайрылуу жасайсызбы балким кайрылуу жасайын деп да аны да жазып келдим кайрылуу тиктокто азыркы эки миң беш жаш муундар отуруп атканын өзүм тикток тартканы менен азыраак убакыт бөлсө деп суранат болчумун көбүрөөк билим алууга өзүңдүн жеке жашооңду жашоого анан инстаграм тик бул реальный жашоо эмес ал жакта дагы сонун көрүнгөнү менен анын артында ә, көп нерселер бар ошону айтат элем анан чакырганыңыздарга рахмат Saundózlarska da çana hat.